3 ай болду. Мен результат алган биринчи бул компаниянын атын укканда эле, и мына Кыргызстандан чыккан 60 продукциясы дегенде эле колдонсо болот жана иштесе болот деген ойго келип, биринчи эле контрактка прополис алдым и воспаление сироп алдым. Противовоспалительный. Противовоспаление и кальций, и кальций женьшень жана бал, артрит и май маска. Беш продукцияны сразу иче баштадым. 10 күндө результат көрдүм. Мен бир 5-6 ай болуп калган болчу, бир кулагым укпай, такыр укпай калган. Калп эле элдерди карап, көзүм менен укпайчумун, бирок укпай калгам. Прополисти үч жолу тамыздым черезден. Болду, андан кийин бул жерге келип отуруп, жанымда адам сүйлөшүп, таң калдым да, угуп калыптырмын. И анан кийин мен көзүм көрчү эмес анча, постоянно очки менен жүрчүмүн. Өзүм цехте иштегениме байланыштуу барып өткөндө очкисиз жолу иштеп калыптырмын. Өзүм отурган жеримден бакырып: «Эй, очким кайда?» — депчи. Очкиси жок, машинага ийин өткөрүп иштеп калдым. Прополистен бул результатты көргөндөн кийин, конечно, баардыгын иштегим келет, ичким келет. Жана дагы бир контракт алдым, ичкенге даярданып. И результат көп. Менин иштегеним азыр алты жети адам болуп калды командамда. Баарында результат бар, баары ыраазы, заказдар көп.